Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 январь 2026 жыл. Чүй облусу, Кемин району, Чым Коргон айылы, жаңы мал базар. Канчадан экен, байке, баалары? Могулар 130 миңден. Семизби? Байланган экен, 130 миңден экен, мына эки баш. Достор, биз менен болуп, каналды колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Эл көп, базар мына. Азыр чекеден көрсөтүп берейин, могу семиздерден дагы тартайын колдон келишинче. Ассаламу алейкум. Баалары канчадан болуп атат? 125. Булар союшпу, кандай? Сойгонго экен. 125тен сурап атты мына. Төрт баш бар экен. Биз сиздердин жардамыңыздар менен 180 миң катталуучудан аштык. Могу уй кимдики экен? Өтө чоң уй бар экен. Каяктыкы? А, моякта ат турат. Могу уй. Э, тууган. Эй, тууган. Канча? Уйдубу? Чоң бооз. Чоң бооз 300 миң. Мына уй. Ке, номериңи айт. 500. 0500 30 10 00. Канчанчы туут? Бешинчи туут. Канча литр? 8 ай бооз. Кичине жылдырып койчу атыңы. Тебирбез, мен көрсөтөйүн көрөрмандарга. Мына уй. 30 литр сүт берет. 30 литр береби? Мына 30 литр берет экен. Ушу номерге чалыңыздар деген, туугандар. Элим салып баштады. Каяктыкы бул? Эмне порода? Чек деген айылдан болобуз. Жаңы чек. Жаңы чек деген айылдан экен. Мына өтө чоң уй экен. Пил, байке, пил. Пилде. Бул уйларчы, мына жергиликтүү? Баалары канчадан? 140 миң сомдон. Боостор. Канчанчыларын туйт? Экинчи. Экинчи туут, биринчи туут. Номер жанакыбы? Жана номерге кайрылыңыздар. Мына кунажындар барбы? Бул экөө. Дон Кабар деген. Дон Кабар деген канал. 120? Бул 120 экөөсү мына. 120. Могу уй чоң экен. Бою канча чыгат? Сенедиңби? Бою 1.49. 1.49. Мына жигиттер 1.49 деп койду. 1.50 деп деле айтса болчу да экен, э? Макул, ийгилик, соодаңарга береке берсин. Анда кеттик. Мынакта энеси өлүп калды дейт го. Музооңуз канча экен, музооңуз? 40 миң сурап атам. 40 миң. Ургачыбы? А, ургач экен. 40 миң сурап атат. Чоң уйдун баласы экен. 40 миң дейт. Анда эмесе мына кеттик. Мына, туугандар, базар. Жаңы мал базар, Кемин району, Чым Коргон айылы мына. Саан уйлар. Базар жакшы. Эл көп, э, туугандар. Бирок эме болуп атат го. Эме уйларды таппай аралаш болуп кетти э мында. Эми көнө албай атат да. Карада келдик байке. Буюрса, э? Макул. Мына бул Илгери. Рахмат. Бул жердеги машинадан түшүрөт экенсиздер, э, сонун кылып жасаптыр, э. Мына теп тегиз келесиздер, малды түшүрөсүздөр ушул жерден мына. А бул жака кеттиңиздер. Мына жылкы навес, эки навес бар экен. Мына биз кызматтабыз, достор. Могу семиз кунажын канча экен? Кунажын канча, семиз? 130. Канча берип койдуң? Бербедиңби? Ке, бер бир ба. Бер. Семиз канча ай байладың? Я. Канча ай байладың? Жакшы эле байланган? Көрүп атпайсызбы? Ооба. Жакшы экен, э? Канчага соода болду? Болдубу? Болот, жаңы. Жаңы түштүң, э? Мейли. Мына базардын көрүнүшү. Алыстагы мекендештер, көрүңүздөр жаңы базарды. Лайктардан басып коюңуздар, башка бир туугандар дагы көрсүн. Биз эле көрбөй, башка бир туугандар. Канчадан могу семиздер, байке? 140тан дейт мына. Семиз кунажындарды тарт дегендерге. Буларычы, байке? Азыр өтөм. 140пы бардыгы эле? 140 миңден экен мына кунажындар. 140 миңден. Базар кандай, байке, жаңы базар? Жакшы. Жакшыбы? Ал, соодаңарды берсин. Азыр көрсөтөм. Бука канча экен, бука? Ой, о, 210 мына. Базарга кирип баратат бука. Берем. Мына ушул бир туугандын, байке, мал экен. Ушул туугандын. Айшир дедиңизби? Же сименталбы? Жок, Айшир, Айшир. Айширби, э? Айшир. Азыркы учурда саанбы, боозбу? Азыр 14 литр сүтү бар. 14 литр сүтү бар. Үйлөйүн деп атат. Кайра, э? Үйлөйүн деп атты мына. Рабочий. Бирдей экен. Төртөө тең рабочий, төртөөнүн тең чыгат. Ооба. Канча литр берип атат, ошону айтыңыз. Азыр 14 литр берет. 14 Негизи литр. 30га чейин берген. 30га чейин берген. Канчаны тууду? Үчтү тууган. Үчтү тууган. Баасы? Баасы 250 000 сурап атам. 250 000 сом. Номер телефон? 501 0501 24 24 05 05 12. 12. Каяктын уyu ошондо? Каякта болосуз? Кант. А могулчу кимдики? Ал да ошол. А, сиздикиби? Бизден. Анын да айтыңыз. Порода кандай? Ал эме, голштин. Голштин. Мен ар жагынан да өтүп көрсөтөм. Бул кандай? Саамбы? А, жок, азыр саам эмес. Бул дагы ошо бир маалга күзгүгө туудурайлы деп эметип коюп, анан тыйын Эми керек качат, болуп э? Сатайын деп атасыз. Канча баасы? Ал деле ошо 250. 250. Мына кимде ким ушул уйларды алам десе, чалыңыздар. Доставка уюштуруп бересизби? Ооба. Үйдө дагы бар. Мишканы көрдүңбү, мишканы? Үйдө дагы барбы? Бар. Анда телефон менен сүйлөшөсүздөр. Болду, байке. Доңго барбы, байке, доңго? Ооба да. Мынакей. Ана бул жагынан көрүңүздөр. Мына мындай болгон токол экен. Мүйүзү жок экен мына. Мынакей. Ойлуу экен өтө. Жакшы, кеттик анда эмесе. Так, дагы кана уйлар. Бери аралаш. Өтүп кетейин, байке. Аралаш болуп атат, достор, мындай. Туура түшүнүңүздөр. Могу көк уйду көрсөтөйүнчү, байке. Көк уй канча экен, көк уй? Баасы. А, муну азыр. Торпоктору бүткөн элем да. Мейли, азыр. Канча уй? 190? Сааны канча литр берет? 12. 12 литр. Өңүнөн Мынакей. тиги баланы кармаган жүйүнөн бери. Мынакей. Жок, баланы тартпайбыз. Мынакей. Эсинен бери тартпайсың. Жок, уй мына. Чоң канча берди базар? Соода болдубу? 172ге берилбеди. А, макул. Макул, рахмат, соодаңарды берсин. Номер айтабызбы? Же мындай сатасызбы? Бирөө элеби? Мындай эле сатылып кетет. Мындай эле сатылып кетет экен. Канча дейсиз, байке, сиздики? 4,5 ай. 4,5 ай, бука торпок. 95 деп атам. 95 сурап атыптырсыз. 85ке бербей кой. 85ке бербедиңиз. Мына. Базар жакшыбы? Жаңы базар. Базардын аурасы. Аурасы. 85 Чыңкоргон сыйла деңиз. Берсин. Берсин деңиз. Эми келишиңиздер эми. Мынакей, жакшы экен, сүткө тоюптур. Породабы? Порода. Кайсы породадан? Бул эме. Швиц го, э? Таза швиц. Таза швиц экен. Мейли, байке, соодаңызды берсин. Жакшы, кеттик анда эмесе. Дагы көрсөтөлү уйларды. Кана, мына жакта бооз уйлар бар экен. Иштеп атабы базар? Байке, мен билбейм аны, бирок элдер келип атат, аякта жок экен деп коюш. Билбейм аны, айта албайм. Барбадым. Ассаламу алейкум. Эки уйдун баасы канча? Ар бири 130 миңден мына. 130 миң сомдон сурап атат мынакей. Көрүңүздөр. Момундай болгон уй экен. Байкем маалымат берчүдөй эмес. Могу уй канча экен, тууган? 160. 160. Ангуспу бул? Ангус. Боозбу, кысырбы? 2 ай бооз. 2 ай бооз. Сүт чыгабы азыр? Канча литр берет экен? 13 литр сүт берет экен. Ангус экен, э? Сүтү кандай экен ангустун канат? Коюубу? Коюу. Жакшы, комментарий жазыңыздар. Ангустун сүтү кандай экен десем. Баягы кээ бирлер туура эмес түшүнүп неметпесин, баягы ангусту көп саай бербейт го. Базар канча берди? 150гө бербедиң. 150гө берилбептир мына. Ушундай, достор. Бул Дон Кабар деген YouTube канал. Дон Кабар. Эй, ошондой мына. Мал көп, адам көп. Туугандар. Кана, дагы саан уйлардан көрсөтөлү. Семиз кунажын бар экен бул жерде. Канча сурап атасыз, байке? 130 миң сом. 130 миң сом. Семиз экен. Берип атам мен. Сизби? Телефон номерумду. 120 берип атат байкем, берип бериптир. Телефон номерду. А, айтасызбы? Айтыңыз. 705 705 75 75 33 65. 33 65. Канча ай байладыңыз? 3 ай. 3 ай байладыңыз. Мынакей, аркаларын көрүңүздөр мынакей. Жумуртка койсо болчудайбы? Болчудай. Болчудай экен. Кунажын, э? Мына дейш. Бирде туй элек. Бирди туу элек экен. 130 дедиңизби? 130 миңге берем. 130га берет экен байкем, 120 миң. Бер. Мына 120 берип атат байкем. Макул, соодаңарды берсин. А, мына, достор, ойбой, базы кыйыныраак. Могу жакта уйлардын баасын көрөлүчү. Уй тартып аткан. Уй канча? 200 миң дейт. Уй 200 миң дейт. Кана? Могу букаңыз канча экен? 140 мына. Швиц. 1,5 жашпы же 1 жаш? Жок, 1 жашта. 1 жашка чыга элек. Жакшы. Байке, өтүп кетели. Оппа, соода болуп атат мына, жигиттер. Соода кылып атат экен биякта. Могу уйду көрсөтөйүн. Жаш торпокторду тартып киргиздик, келип көрүңүздөр. Кана, байкеси, мындай болуп турчу. Мына уй канча экен, байке, кандайсыз? 250. Сиздикиби? 250 000 дейт мына. Эмечи, байке? Канчанчы туут? Алтынчысы. Алтынчы туут. Азыркы учурда саан бооз, э? Бооз. Жакын боозбу? Жакын бооз аслан. Канчага бербедиңиз? Базарда көрүктүү уйлардан бири экен. Жакшы бербей атат. Жакшы болбой атат, э? Жакшы. Соодаңарды берсин. Эмне порода бул ошондо? Швиц, э? Мындай ден соолуктары жакшыбы? Айып жок. Онлайн сатабызбы, онлайн? Онлайн. Же бир эле башпы? Номер айтып койсоңуз, балким алам дегендер болуп калса дейм да. 505. 505 менен. 90, 90 15 45. 45. Эми ар жагынан көрсөтөйүн, э? Каяктын ую? Дөңарык. Дөңарык, Токмок, э? Токмок, Дөңарыктын уyu экен. Мынакей. Мощный. Мына уй канча экен? Ой, тууган. Канча? 180 дейт. Мынакей. Алысырактан көрсөтөйүн мына. Мына ушул уй. Чалыңыздар, эгерде алам дегендер болсо. Бул канча литр сүт берген? Байке? 20 литр. Төртөөнөн тең чыгабы? Үч эмчек экен. Ушуну айтып туруңуз. Дон Кабар деген YouTube канал. Домкабар сенсиң. И да, байке, биз да, биз. Үнүмү угасыз, өзүмү көрбөйсүз. Өзүмдү көрбөйм вообще элечи. Мындай, ушундай. Молодец, сен аркылуу базар менен иш кылабыз. Рахмат, байке. Соодаңарды берсин. Соодан карайбыз да. Кандай болуп атат базар, жаңы базар? Базар бүгүн кымбат э. Кымбат? Жаңы базар эки навес бар экен. Бирок сом. Базар жакшы экен, э? Мощный. Мощный дейт. Макул, ийгилик саткан алган адамдарга. Жаңы базар, кемин. Жылкы базарга өтөлү эми. Достор, буларды тарттык, койлорду тарттык, уйларды тарттык, эми жылкыны көрсөтөлү. Реклама үчүн номерлери 707 388 350. Туугандар, базарда азыр аралаш болуп атат да. Байке, кандайсыз? Бул музоолуу уйдун баасы канча? 270 деп. 270. Канчанчыны тууду? Кана, көрсөтөйүнчү бир. Үчүнчү туу, жаш экен, э? Үчүнчү туу. Канча литр берет сүт? Азыр 15-16 евро. Берип атат, э? 15-16 литр сүтү бар экен. Мына артынан көрсөтөйүн. Төртөөнөн тең чыгабы? Выз выз буюрса. Мына. Караңыздар, мынакей. Онлайн сатасызбы? Номер айтасызбы? Же базардан сатасызбы? 500 менен, э? 21. 20 канча? 21. 21, 22, 53. Ургачыбы музоосу? Ушул соода болду, байке? Канчага бери? Сураган жокпу? Сурап атышат. Реально бере элек, э? Реально бере. 200 канча дедиңиз? 70. 270 экен. Эгерде кимде ким алам десе, чалып көрүңүздөр. Каяктын ую? Геминдики, Гемин мына. Токмок алысыраак болуп калды эле, жакын болуп калыптыр да эми. Э? Базар жакшы элеби? Жакшы. Макул, соодаңызды берсин, байке. Мына кеминдик байке экен, мына ушундай уй кара музоосу менен экен. Бишкек, Сокулук, Кара Балта номерлер бар экен. 704 44 64 10. Мынакей. Жылкы базарга дагы киребиз, достор. Биз менен болуп туруңуздар. Каналдан алыстабай. Мындай тайлардан, аттардан тартабыз. Азыр уй базар тартып атабыз. Уй базарды көрсөтөлү.